Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бир канча күн мурун иликтөөчү журналист Болот Темиров анын жубайы жана Айтайт десе жана бул Темиров Лайф каналдарынын аткаруучу директору Махабат Тажибек кызы абакта камалгандыгы жөнүндөгү далилдери менен жарыялады. Негизи эле бул кыйноолор канча дагы болот, тергөө эмне үчүн мынча узак убакыт болуп атат? Бул кармалып отурган журналисттердин ошол эле Махабат Тажибек кызынын ден соолугуна кандай таасир тийгизет? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу Азиза Абдурасулова. Азиза айым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Алгач эле суроо ушул буга чейин айтылганда бул ушундай сабалды дегенде жаз аткаруу кызматы бул нерсени жалам алмат деп чыкканда, бирок Болот Темиров өзү сүрөттөрдү жарыялады. Бул сүрөттөр эмнени айтып берет да бизге? Мамлекет өзүнүн абактагы жарандарынын ден соолугуна, коопсуздугуна кам көрө алган жокпу? Эмнени айтып атат? Саламатсыздарбы да, бир жолу урматтуу көрөр армандар, мен бул жерде эки нерсеге конкреттүү түрдө токтолгум келет. Биринчиден, абак жайларында, убактылуу кармоочу жайларда, түрмөлөрдө, андан тышкары алиги аскер бөлүктөрүндө кыйноо фактылары, уруп сабоо бар экенин, андай фактылар катталганын биз нечен жылдан бери айтып келе жатабыз. Бул биринчиси. Экинчиси, мени өкүндүргөн нерсе, бизде улуттук институттар бар адам укуктары боюнча. Эми мисалы үчүн биз баягы бейөкмөт уюм катары биздин айтканыбызды кээде коомчулук туура туура эмес дегендей мындай өзүнчө шектенип кабыл алышы мүмкүн. Бирок бизде акыйкат институту бар. Ошол эле убакта кыйноолордун алдын алуу борбору бар. Анан ушу Темиров Лайф чыгарган баягы материалдарды эмне себептен биздин ушу улуттук адам укугун коргоо институттары чыгарбай атышат? Алар жаап жашырып атышабы, же алар кирип кабар алышкан жокпу, аларда андай маалымат жокпу деген суроо жаралбай койбойт да. Эмне себептен мен бул учурга токтолуп атамын? Себеби ал жерде кол кимдики, баягы көк ала болгон дене кимдики экенин көрө албайбыз да. Аны көрсөтүүнүн кажети да жок. Бирок эгерде ошондой расмий маалыматты улуттук адам укугун коргоо институттары таркатса, ошолор ошол маалыматты түздөн түз биздеги прокуратура органдарына, баш прокуратурага жиберсе, биз ушундай кайрылдык, жибердик, биз ушуну ушул фактыны али фиксация кылдык өзүбүзгө десе, анда коомчулукка дагы, ошол күч органдарына дагы, мамлекеттик органдарга дагы бул өзгөчө таасир болмок да. Ошондуктан мындай учурларда журналисттер, укук коргоочулар, биз өзүбүздүн колубуздан келген аракеттерибизди жасай беребиз. Тигил сабалды, тигил камалды, туура эмес мыйзамсыз аракеттерге кабылды, укугу бузулду деп. Бирок мамлекеттик органдар буга өзгөчө мамиле кылыш керек. Менин күткөнүм мынакей Темиров Лайфтын биринчи ушундай сабалды деген жөнөкөй маалыматы, андан кийин баягы социалдык тармактарда сүрөттөрү менен кеткенден кийин дагы мен ушул эки адам укугун коргоо институттарынан жана прокуратура органдарынан маалымат күтүп атам. Себеби жаза аткаруу кызматы эч убакта мойнуна алышпайт. Алардын мекемесинин ичинде болуп атат окуячы. Алар албетте жокко чыгарат. А бирок бизде ушундай мыйзамсыз окуяларды, фактыларды иликтей турган прокуратура органы жана жарандардын укугун коргогон, мен башында айтып кеткен эки институт, акыйкатчы институту жана кыйноолордун алдын алуу борбору мындай убакта ыкчам аракет кылыштары керек болчу. Анан буга чейин биринчи жолу айтылганда ошол улуттук кыйноолордун алдын алуу боюнча борборунун адистери кирип, бирок ошол эле учурда
сүрөт тартууга уруксат берген жок деген деп айтышканда, негизи бул канчалык мыйзамга туура келет? Ушинтип жаза аткаруу кызматынын өкүлдөрү улуттук борборго ушундай өздөрүнүн мындай Чектөө. чектөөлөрдү коюусучу. Мен бул жерде кайра мыйзамга кайрылайын. Кыйноолордун алдын алуу борборунун мыйзамына ылайык эч ким чектей албайт. Алар видео фиксация жасоого, аудио фиксация, фото фиксация жасоого. Ошондо убакта баягы любое время суток деп коет да. Алиги кайсыл убак, түн болобу, күн болобу, майрам күн болобу, кар жаап атабы, жамгыр жаап атабы, эч кандай тоскоолдуксуз жабык жайларга кирүүгө, жолугушууга укугу бузулду деген адамдар менен аларды аудио, видео жана фото фиксацияларды жасоого, алардан кагаз жүзүндө түшүндүрмө алууга, арыз алууга жана ошолордун арыздарын кабыл алы ошол жерде топтолгон материалдарды прокуратура органдарына жиберүүгө мыйзам жол берет. Андан башка бизде дагы баягы саламаттыкты сактоо министерство тарабынан кабыл алынган бир жакшы жобо бар. Ошол жобого ылайык улуттук коопсуз баягы кыйноолордун алдын алуу борборунун укугуна жана акыйкатчынын укугуна, адвокаттардын укугуна баягы Стамбульский протокол деген бар. Бул Стамбульский протокол ушундай жакшы документ, бул дүйнөлүк практикада дайым колдонулуп келет. Эгерде жаран мындан бир нече жыл мурун кыйноого кабылган болсо дагы Стамбульский протокол толтурулса, ошол чындап эле кыйноого кабылганбы же кабылган эмеспи деп адистер ошого ылайык тактай алышат. Ушунун баардыгы кыйноолордун алдын алуу борборунун ыйгарым укугуна кирет. Кыйноолордун алдын алуу борборунун кызматкерлери айтып атышат бизге уруксат берген жок деп. Эми менде кайрылуу укук коргоочу катары ошо борборго мындай суроо: ошолорго уруксат бербей алардын мыйзамдуу ыйгарым укугуна чектөө койгон үчүн жаза аткаруу кызматына, ошондой эле баякы биринчи номер биринчи абак мекемесине кайсыл жака арызданышты, кайсыл жака ушулардын жоопкерчилигин карап бергиле деп кимге кандай арыз жолдонду, бул деген дагы ачык эле маалымат болуш керек. Кыйноолордун алдын алуу борбору айтыш керек болчу, бизге ушундай чектөө койду, бирок ушул чектөө боюнча биздин ыйгарым укуктарыбыз чектелгендиги боюнча биз момундай органга кайрылдык деген. Мен чектөө коюлду деген маалыматты алдым, бирок улуттук борбор кайсыл органга кайрылышты деген суроо бул ачык калып калып атат. Анан бүгүн расмий жообун бериптир жаза аткаруу кызматы бул сүрөттөр боюнча. Жаза аткаруу кызматынын айтуусу боюнча бул уруп сабоолор жана атайылап ырайымсыз мамиле жасашканы Махабат Тажибек кызынын өзүнүн суранычы боюнча камералаштары тарабынан ишке ашырылган дейт да. Сиз ушул боюнча кандай комментарий бересиз? Негизи эле каалаган күндө деле камералаштар бири бирин уруп сабоосу канчалык мүмкүн, канчалык мыйзамдуу? Эми ошол борбордук тергөө абагында номер биринчи деп коебуз, СИЗОдо баардык жерлеринде, дээрлик баардык жерлеринде камералар коюлган. Эми видео камералар. Анан биринчиден ошондой уруп сабоо болуп аткан болсо жок дегенде аудио үн жазылып калмак. Анан ошондой уруп сабоолорду өзү жасаган убакта дагы ал жерде ошо мекеме үчүн, мекемеде кармалып тургандардын өмүрү, ден соолугу, коопсуздугу үчүн түздөн түз жоопкер кызматкерлери бар. Бул деген атайын өзүнө өзү уюштурду деген, бул арктан алай барып өзүн өзү насып алды, же болбосо баягы банкир Бакыт деген жигит өзүн өзү насып алды, ал өзү өлгүсү келди, же болбосо бул Махабат өзү токмок жегиси келди, ошону өзү каалады деген, бул деген мамлекеттик
мекеменин, мамлекеттик органдын, вообще Кыргызстан деген мамлекеттин жообу эмес бул жоопкерсиздик деп эсептейм. Бул жөнөкөй эле өзүнүн жоопкерсиздикти алып салуу ыкма катары көрөм. Себеби кайра эле мен канча жылдан бери укук коргоочу болуп канча жүздөгөн адамдардын укугун коргоп келген адам катары мен фактыга ишенем. Бул жерде жөнөкөй эле сөз болуп атат. Бир тараптан дагы, экинчи тараптан дагы фактыны бериштери керек. А мен азыр факты баягы денеси көк ала болгон денелерди көрүп атам соц тармактардан. Бирок ошол махабаттын денесиби, махабаттын денеси эмеспи? Кандай болду? Бирде ошол тергөө абагынын медициналык кызматкерлери айтыш керек. Бул ошол же ошол эмес, бизде фиксация болду деп. О неменин юстиция министрлигинде жана жаза аткаруу кызматынын өзлөрүнүн атайын спец юристтери бар. Ошолор айтыш керек. Мындай болду, биз тергедик, карадык деп. Бул боюнча баш прокуратуранын атайын спец өзлөрүнүн подразделениялары бар. Абак жайларындагы, жабык жайлардагы ушундай укук бузууларды атайын текшерген прокуратуранын абдан мындай кечипкөй кызматкерлери бар. Мен алардын үнүн уга элекмин. Мен акыйкаттын үнүн уккан жокмун. Мен кыйноолордун алдын алуу борборунун үнүн укканым жокмун. Ошондуктан бул суроо бул деген мондай ачык калып атат. И канчалык мамлекеттик мекемелер актанган сайын бизде күмөн жарата берет. Ушул эле негизи бүгүнкү биздин темабызды карай турган болсок, ошол эле журналисттерди эмне үчүн тергөө амал учурунда атайын тергөө абагында кармоонун канчалык керектиги бар дегендечи. Себеби дегенде биз көрүп атабыз, алардын 11 журналисттин азыр төртөөсү гана абакта, калгандары үй камагында же болбосо тил кат менен чыгарылган. Бирок эч кимиси сотторго же тергөө амалдарына эч кандай тоскоолдук кылбай эле жашап келишет да. Бул мындай баарын эле биз аны башка иштерден деле көрүп атабыз. Ошол эле саясатчыларга каршы, блогерлерге каршы, бардык активисттерге каршы болгон иштердин баарында ушундай бир тергөө абагына деп элечи. Ушул эмне үчүн бизде ушунчалык жайылып кеткен практикада эмне үчүн баарын эле тергөө абагында кармап отурабыз? Мен урматтуу телекөрүүчүлөр үчүн, коомчулук үчүн бир нерсени түшүндүрүп койгум келет да. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 3 баягы дежурный берене деп коебуз. Дежурная статья. Кылмыш кодексиндеги дежурный статьялар колдонулуп келе жатат. Анын бирөөсү 278-чи берене, ал деген массалык башаламандыкка чакыруу деген. 326-чи берене, бул деген мамлекеттик бийликти күч менен басып алуу жана конституциялык түзүмдү өзгөртүүгө аракет деген. Ооба. Анан дагы бир дежурный статья, бул өтө кенен жайылып кетти. Камалгандардын 60-70% ошол берене менен отурат. Бул 330-чу берене. Бул деген баягы расалык, диний, этникалык, регионалдык карама каршылыкты козутуу деген раздвигание. Анан ушул үч берене менен куугунтукталып бүгүн камалып же болбосо сурактарга чакырылып же камалып чыгып үй камагында иши сотко ашырылгандардын мен өзүм укук коргоочу катары бүгүн тизмектеп ошолордун мындай документирование деп коет, бул тарых үчүн бүгүнкү күндө 150-ден ашык. Биз азыр 11 эле журналист же болбосо Олжобай Шакир же Өндүрүш Токтоназыров же баягы тууга чыккан бала ким эле Жоробеков эле Автандил Жоробеков ошолордун айланасындагы же баягы темперамент боюнча камалгандардын айланасында эмес, деги эле Кыргызстанда адам укугу эмне болуп атат деген сөз. Бая мен 330-чу беренеге атайын токтолдум. Камалгандардын дээрлик 60% ашыгы, эсептеп чыктым мен өзүм, 60% ашыгы ошо 330-чу берене менен камалып, кылмыш иш козголуп, жоопко тартылып атышат. Эми
Мен укук коргоочу катары айтарым, ушул үч берене менен куугунтукталган бул саясий куугунтук. Биринчиден 278 берене массалык башаламандык деп коелук. Массалык башаламандык болуш үчүн факты керек да. Мисалы үчүн ошол Автандил Жоробеков же болбосо Аныбар Сартаев баягы аскер адамдарынын укугун коргоп жүргөн полковник улгайып калган киши менден да улуураак. Ошолор болгону мэрияга атайын маалымат берип уведомление деп коебуз. Мен ушул күнү Горький паркында уруксат берилген жер, сот аркылуу, мэрия аркылуу уруксат берилген жер Горький паркына барып, мен ушундай 1 саатка 2 саатка бир саясий акция өткөзөмүн. Тунун алмашына каршы, же болбосо Анвар Сартаев айтып атат, баягы аскер адамдардын укугун коргоо боюнча. Же Олжобай Шакир айтып атат, мен дейт 31 августта онлайн митинг өткөзөмүн, онлайнга келип катышкыла деп. Мынакей ушул мен үч жарандын ошо 278 берине булар ошо массалык башаламандыкка чакыруу деп бир дагы сөзүндө үчөөндө тең массалык элдер чыккыла, биз массалык башаламандык кылайлык, бир жерди барып өрттөйлүк же талкалайлык деген сөз жок. Келгиле биз Кыргызстандын жараны катары өзүбүздүн пикирибизди билдирейлик деген. Бүгүнкү күндө пикир билдирүү өтө коркунучтуу болуп калды да. Ошол эле 278 беренеге, бая массалык башаламандыкка чакырууга, анан сопровождающий деп туруп, мынакей Кемпир абад боюнча кармалып бүгүн абакта отурган соттолуп аткандардын бир нечесине 326 берене коюлуп атат. Бул деген мындай кыргыз тилинде мындай жалпак түшүнүктүү тил менен айтканда конституциялык түзүмдү, бийликти, мамлекеттик бийликти күч колдонуу менен, али сопровождающий погромами дейт, использованием огнестрельного оружия, взрывчатки дегенде, бул ошо берене ошондой аталат да, жардыруучу заттарды, ок атылуучу куралдарды колдонуу менен бийликти алып анан кармап туруу деген берене. Эми кайра мындай карап турсак, кайсыл жаран кыргызстандык айта алат, мисалы үчүн ошол эле кемпир абадчыларды, кайсы бийликти барып взрывчаткаларды колдонуп анан кийин курал колдонуп барып бийликти алып туруп анан кийин кармап туруп алышты. Ким бийликке келди, анда бул бийлик кандай болду деген. Ошондуктан мен бул жерде эмнеге мен дагы айтам, саясий куугунтук деп, ал эми 330 берене боюнча мына блогерлер фейсбукта лайк койгон үчүн же болбосо бөлүшүп койгон үчүн, билебиз баягы ырыс деген жигит бөлүшүп койгону үчүн камалып, бөлүшүп койгон үчүн соттолду. Адилет Балтабай отурат азыр, Асамидин деген жигит отурат, мынакей ГКНБда ондогон, ГКНБнын тергөө абагында ондогон жигиттер кыздар отурушат. 70 жаштагылар болобу, 60 жаштагы кемпирлер болобу, эч кимисине карабастан ошол соц сетте өзүнүн үнүн бийигирээк чыгарып койгондорду апарып камап коюп атат. Бул деген кайра эле мен бүт баарына президентти же болбосо баягы улуттук коопсуздук кызматынын төрагасын же дагы ошондой чоң кызматтагыларды күнөөлөй бергим келбейт. Бирок аткаруучу дегендер бар да, ошолорго кылмыш козгогондор бар, ошолорду чакырып сурак кылгандар бар, анан ошо кылмыш иш козголгондон кийин ошону колдогон прокурорлор бар, ошолорду алып барып соттогон соттор бар, бар да. Эми бул деген менин ушул адам укугун коргоо жаатында коомго белгилүү укук коргоочу катары келеатканыма 22-23 жылдан ашып кетти. Анан алиги медвежья услуга деп коет да биздерчи, бүт баардык президенттер канча аракет кылып жакшы иштесе дагы ошолорду аңга түрткөндөр, элдердин кыжырына тийгендер, мыйзамсыз кылмыш козгоп мыйзамсыз камагандар, анан мынау Махабат же дагы кимдер окшоп, өткөндө Айбек Бузурманкулов, Илгиз Шаментов сот залында сабалып атат, аны азыр деген технология ушунчалык өнүккөнүп алган экен, канчалык сотту жабык кылганы менен чыгып кетип атат, аны көрүп атабыз сабалгандарын, айтып атышат, биздин камерага чейин киргизип атат,
баягы атайын адамдарды деп эми ошонун баары коомчулукка акырын акырындык менен чыгып отуруп анан кийин элдер биринчи ишенбейт, кийин ойлонуп калат экенбиз. Ой, чындап эле ушундай болуп атабы? Бул айтып атат, бул айтып атат, анан тиги айтып атат деп мамлекеттик органдар, ошол эле прокуратура тарабынан неменин атайын немеси бар, МВДда дагычы атайын бөлүмү бар, ушундай милиция кызматкерлери мыйзам бузса изилдей турган. Эми ошолор аракет кылыш керек да, анан баарыбыз эле президент жасаш керек, анан бул жасаш керек деп отура бергендин өзү деген бул мамлекет үчүн өтө коркунучтуу болуп калды да. Анан сиз буга чейин айттыңыз, негизи Кыргызстанда жабык жабык аймактарда мындай кыйноолор буга чейин да болуп келген депчи. Албетте жанагы эл алдында жүргөн кишилердин, ошол эле журналисттердин, саясатчылардын, активисттердин, блогерлердин булардын кайсы бир мындай бир публичность деген сыяктуу бир өздөрүнүн ушундай коркунучтардан бир аз болсо да сактай турган мүмкүнчүлүктөрү бар да. Анан ал эми жөнөкөй кишилердин тагдыры ал жакта кандай болот? Себеби дегенде биз буга чейин да көрүп келгенбиз да, жанагы абактагы кыйноолор боюнча, бул жалпы эле Кыргызстанда эмес, башка өлкөлөрдө да болуп атканы, а башка адамдардын тагдыры кандай? Эми кыйноо дегенде биз сөзсүз эле алиги физический кыйноону уруп сабоону элестетебиз да, бирок кыйноонун бир нече түрлөрү бар. Бул деген эң коркунучтуу түрлөрү бар. Мисалы үчүн психологический кыйноо, бул деген ошол камакта же болбосо сурактагы кишини айтат да, эгерде сен могу кылмышты мойнуңа албасаң, же буга каршы көрсөтмө бербесең, же дагы биздин айтканыбызды жасабасаң, анда сенин балаңа, үй бүлөңө, бизнесиңе, коллективиңе биз ушундай ушундай кылабыз деген. Бул деген психологический кыйноо. Мында ошол адамдар ойлонуп калат. Мисалы мен өзүмү сактайын десем, биякта үй бүлөм жабыркашы мүмкүн экен, коллективим жабыркашы мүмкүн экен деген. Бул кыйноонун эң неме түрү. Анан дагы бир кыйноонун түрү бар. Мисалы үчүн дааратканага чыгарбай койгон, ошо суранса чыгарбай коет, же болбосо баягы өзүлөрү кызматкерлер уруп сабабаса дагы баягыдай бир контенттер бар, ошондойлорго кошуп коет, наркомандарга кошуп коет. Бул дагы кыйноонун бир түрүнө кирет. Эгерде катуу ооруп, даже тиши катуу эмес, тиши ооруп калды дейлик, э тиши оору кандай адам жабыркайт, тиши ооруган киши билет анычы, ошондой убактарда жардам көрсөтпөй коюу, анан физический баягы уруп сабоо, көк ала кылуу деген ошол кыйноолордун бир нече фактылары немелери бар. Даже биздин Кыргызстандагы абак жайлардын кармап туруу шарты шарты эле бул кыйноонун бир түрүнө кирет. Ошондуктан бул түрмөгө мен дайым жазганымда, өзүмдүн пикиримди билдиргенимде айтып келем, ал жака жыландын да баласы түшпөсүн деп. Ким болбосун түрмөдөн чыкса мен дайым сүйүнөмүн, ошол чыкканы жакшы болду чыксын деп. Себеби Кыргызстандагы канча түрмө болсо, канча абак жайлар, канча убактылуу кармоочу жайлар болсо, бүт бардыгына кирип көзүм менен көрүп чыккан адам катары Кыргызстандагы түрмөлөрдүн кармоо шартынын өзү бул кыйноо. Анан негизи эле бул учурда мисалы дагы бир менин оюмча Кыргызстанда түрмөлөрдүн ичинде гана эмес, түрмөлөрдүн сыртында дагы ошол эле жанагы үй камагына чыккан, же болбосо тил кат менен чыккан журналист активисттердин көпчүлүгүнүн мындай өздөрүнүн айтуулары боюнча дагы, негизи эле биз байкаган боюнча дагы коркунучта жашашат да. Себеби дегенде дагы бир сөз сүйлөсөң кайра алып барып кармап коебуз дегенчи, эмне үчүн ушундай бир практика жаралды? Биз муну жанагы Аскат Жетигендин ишинен да көрө алдык, башкалардын ишинен да көрө алдык. Бир күн бир чечим кабыл алып туруп, анан дагы кичине сөз сүйлөп койсо эле, эртеси күнү кайра барып камап койгончу. Эмне үчүн ушундай болуп атат деп ойлойсуз? Эми ал Аскат Жетиген ошондой болду, Адилет Балтабай чыккандан кийин сүйлөп койгон үчүн. Алиги Баткенде блогер болуп жүргөн Батма Жолдубаева деген чыгып сүйлөгөндөн кийин ал дагы бир айга жакын кармап туруп чыгарылды. Андай фактылар жок эмес, андай фактылар бар. Себеби айтып атпаймынбы, бул деген саясий бирене
саясий куугунтук, саясий куугунтукта дайым саясатчылардын же болбосо укук коргоочулардын, журналисттердин оозун жабыш керек. Мен атап кеткен үч берене боюнча мондай карапайым эле бирөө кармалган жок. Биздин коомдогу эң каймак дей турган, эң коомдун кызыкчылыгын коргой турган, мамлекет үчүн күйүп пышкан патриоттор бар ошол жерде отургандардын арасында. Мен 100% дебесем дагы 70-80% ошондой жоопкерчиликке тартылгандардын дээрлик 70-80% бул Кыргызстандын патриоттору. Алар мекеним деп күйгөндөр, бир эле мекенибиз бирөө эле деп Кыргызстан үчүн күйгөндөр. Мисалы мен кайра айтайын, баягы Анвар Сартаевтай эч ким армия кызматкерлерине, аскер кызматкерлерине күйүп кызмат кылган эмес. Биз ошону барктай албай атабыз ошолордучу. Дагы мисалы Кемпирабад боюнча үй камагына чыгарылгандар, алар чыккан маалда баягы немеде жок болчу, жободочу норма. Теле радио коммуникация кылганга тыюу салынат, эгер коммуникация болсо камалат дегенчи. Бул деген андан кийин пайда болду. Андан кийин пайда болду, ошол пайда жаңы кабыл алынган нормага ылайык Адилет Балтабай кайра кетти пробация менен. Бүгүнкү күндө Адилет Демек Балтабай үй камагына чыккандар азыр жаңы эрежелер боюнча жаңы кайсы эреже, бир жаңы интервью норма берип менен камалат, э кайра. азыр эми мына чыккандар темперамат боюнча 25 адамдын ден соолугуна байланыштуу, экөө сыртта азыр ден соолугуна байланыштуу. Ал эми 14'ү үй камагында өлкөдөн чыгып кетпөө тил катым менен 9'ү тиякта отурат. Азыр тиякта отургандардын гана үнү угулуп калды да, беркилер сыртка чыккандар сүйлөй албай калышты. Сүйлөй албайт дагы. Мен укук коргоочу катары аларга дайым айтам, сүйлөбөй эле койгула, сүйлөсөңөр кайра барып каласыңар. Рита, Клара, Перизат, аял кишисиңер, сүйлөбөй эле койгулачы. Мен бир жагынан антып айтканга укук коргоочу катары мен айтпашым керек аларгачы, сүйлөбөгүлө деп. А экинчи жагынан болсо мен кайра айтам, Кыргызстандагы түрмөнүн шарты өзү кыйноо. Аял кишилерге аякка барып отургандын өзү ден соолугуна зыяны тие турган. Ошондуктан койгула, айтпай эле койгула дегенге деп айтканга мен укук коргоочу катары мажбурмун. Билип турам мен антип айтпашым керек, бирок айтып атам ошону. Айтканга мен мажбурмун. Ошо Адилет Балтабайга деле кайра кайра айттым, сүйлөбөй эле койгун, Адилет камап коет деп. Мынакей азыр кайра камалып калды. Колубуздан эч нерсе келбей жатат бизден дагычы. Азыр эми өтө кайрылгандар көп. Бүгүнкү күндө мурун эгерде Бишкектен анан Чүйдөн кайрылган болсо, бүгүнкү күндө Кыргызстандын бүт областтарынан, ошол эле Нарындан, ошол эле Көлдөн, Таластан, Баткенден, Жалал Абаддан кайрылуулар бар, суранышат, консультация сурашат, беренелерин сураймын, ошо Фейсбукта мынтип айтып койдум, ошону отуруп алып зерикпей окуп чыгамын. Канчалык деңгээлде бул чындап эле регионалдык же болбосо диний бир кастыкты козутуп койгонун өзүм көргүм, билгим келет. Мына Каникей Аранова деген кыз жакында пробация менен чыкты, билесиңер. Анын тергөө ошону кызыгып баягы фейк аккаунтты ким ачты деп ошону изилдеген жок да. Фейк аккаунттун жазгандарын эле ошонун мойнуна коюп тергөө ошо менен бүтүп калды да. Бул жерде мамлекет өзү кызыктар болуш керек. Адамдын күнөөсүн далилдегенге, ошо кылмыш жоопкерчилигине тартканда дагы мыйзамдуу ошонун кандай деп айтсам, ошонун заслуженный чындап жасаган кылмышына карата жооп бере турган болуш керек да. Биз ошого дагы жете албай кыйналып калып атабыз. Анан ушул негизи эле биз активисттердин, саясий активисттердин, журналисттердин коопсуздугу боюнча ар дайым бийлик алмашканда көп сөз болот, укук коргоо кызматтары кандай иштеш керек, сот кандай иштеш керек депчи.
Ушундай нерселерди мисалы келечекте мүмкүн болтурбоо үчүн азыр кандай өзгөрүүлөр болушу керек, мүмкүн ошол жактагы реформалары кандай болуу керек, бул азыркы мүмкүн жакынкы убакта жасалбаса дагы кайсы бир убакта жасалышы керек болгон нерселер кандай болуш керек да, сот түзүмүнөн баштап жаза аткаруу кызматынын түзүмүнө чейин кандай бул өзгөрүлүш керек. Сиз бул жакта мисалы көп жылдан бери иштейсиз, жалаң гана активист журналисттер эмес, жөнөкөй адамдардын турмушунда көп көрдүңүз да, кандай кыйноолорго калганын, ошол эле учурда физикалык кыйноолорго калганын да көрдүңүз да. Мен мындай айткым келет да, мен бир гана ооба, мен көбүнчө карапайым адамдардын укугун коргойм, эң жөнөкөй, эң карапайым катмардагылардын. Бирок ошол эле убакта алиги болочок президенттин же болбосо президенттердин, чоң кызматтагылардын дагы укуктары бузулган убакта мен калыстык өзүмдүн оюмду айткандан жазбай келатамын. Бизде ушундай бир сонун мүмкүнчүлүктөр 2005-чи 2010-чу жылдары болгон. Биз ошондо эбегейсиз жакшы жардамдар келген ошо соттук реформага. Ошол эле ички иштер башкармачылыгынын, ички иштер министрлигинин реформасына, аскердик реформаларга, юстиция министрлигинин реформаларына, жаза аткаруу кызматынын реформаларына абдан жакшы жардамдар келип турган. Бирок биз ошону жакшы мындай алиги целенаправленно максаттуу пайдалана албадык. Азыр биз бүгүнкү күндө мындай немеге кептелип калдык да, биз азыр режим өзгөрдү. Биз ушуну түшүнүшүбүз керек. Биз эгерде демократиялык өнүгүү жолунда баратабыз деп конституциябызга биз демократиялык өнүгүүдөбүз дегени деп ошого ишенип келатканыбыз менен коом, жалпы коом жакшы түшүнө албады. Демократия менен анархияны биз аралаштырып койдук. Себеби мамлекеттик деңгээлде анархия болуп атты. Мамлекеттик деңгээлде укук бузуулар болуп атты. Карапайым эл ушул укук бузуулар, ушундай анархия деген, демократия деген ушул турбайбы деген түшүнүк болуп калды дагы. Демократияга биз коомдук каршы кетти. Бул биринчиси болду. Экинчиси болсо, бизде ашыкча радикалдашкан диний жака агымга кирип кетти коом. Азыр көрүп атабыз жаштар дагы. Себеби баякы ишеним деген бар да, адам мамлекетке ишениш керек, мамлекет менин укугумду коргойт деп, же дагы бирөөгө ишениш керек, ата энесине ишениш керек. Ишениш жок болгондо, ишенич баягы вакуумду бир нерсе менен толтурат да. Азыр мындай карапайым элдер, аялдар, айрыкча жаш жигиттер, айылдагы жигиттер ишенимди, баягы вакуумду динден издеп калышты. Дин менен баратабыз. Дин ушунун баарын жасайт экен. Бизге динин ишеним болсо, ошонун баары өзүнөн өзү калыбына келет дегендей түшүнүк. Ал эми коом, биз өзүбүз каалабасак, бизде ушундай эркиндикти, ушундай жакшы жашоону өзүбүз каалабасак, динге ишенүү эле жол менен ага жетиш кыйын болуп калат да. Ал эми коом болсо, бүгүнкү биз ушундай ушул режимди өзүбүз алып келдик да. Өзүбүз шайлоого катыштык, өзүбүз шайладык дегендей. Анан бизде кыргыздар ушундай карапайым, ушундай ишенчек, анан боорукербиз да биз. Аябай боорукербиз. Эгер бир жаран түрмөгө камалган болсо, демек ал түрмөнү көрдү, ал жакшы жаран. Ал элге жакшылык кылат, жамандык кылбайт деген. Ал уурлук кылбайт деген. Ошондой го биз ошол өткөн баягы кыйынчылыктарына карап туруп ишене беребиз да. Бүгүнкү күндө биз өтө мындай режимден өзгөрдүк. Биз жалгыз президенттик башкаруу системасын өзүбүз тандап алдык. Бир адам башкарганда ушундай эле болот. Жалгыз президенттик башкаруу деген бул акырындык менен авторитардык режимге алып келет. Бул деген Россиянын примеринде, биз ошо Россиянын, Белоруссиянын, Түркмөнстандын немеси менен мындай өнүгүү жолу менен баратабыз да. Анан азыр көпчүлүк экономикалык жылыштарды айтышат. Бул жерде курулуш болуп атат, жумуш орду болуп атат, экономикалык жолдор курулуп атат деген. Бирок
Бул эркиндик менен экономикалык өнүгүү экөө мындай эрки аркак болуш керек да. Экономикалык өнүгүүнү абдан жакшы жолго коюп коюп туруп, эркиндик жок боло турган болсо, мисалы үчүн ошол эле алтындан клетка жасап туруп, тотугушту алтын клетканын ичине отургузуп койсо, ал тотугуш алтын клетканы тандайбы же эркиндикти тандайбы деген ошондой мааниси бар да. Ал эми эмнеге биз эркиндиктин баркына жете албадык? Себеби бизге көз карандысыздык 91-жылы мындай парашют менен эле келип калган. Горбачев Москвада отуруп союз таркаганына указ чыгарып, союзду развал Советского Союза деп союзду таркатып жиберди. Биз өзүбүздөн өзүбүз эле эркин мамлекет болуп, анан Москваны карап үйрөнүп калган жаныбыз, анан баягы каатчылык болуп кетти. Эркиндиктин баасын биз сезе алган жокпуз. Биз ошол эле Польшадагыдай, же болбосо Чехиядагыдай, же мынау Балкандагы неме мамлекеттердей, эң башкасын айтканда Прибалтикадагы мамлекет Молдова сыяктанган же Грузия сыяктанып, бизде кан төгүп миңдеген адамдар чыгып көз карандысыздыкты талап кылып ошондойдон өткөн жокпуз. Бизге мындай белек болуп берилди эркиндик. Ошон үчүн анын белекке берилген нерсенин баасын биз сезе алган жокпуз. Ушундай эле экен да деп эле ошо менен ошо эркиндигибизди азыр акырындык менен алып келген эркиндик баягы эл аралык стандарттардын бүт баарын бир четтен жоготуп атабыз. Мына ошол эле 11 журналисттин камалышы деген бул деген Кыргызстандагы сөз эркиндиги жок деген сөз. Же болбосо баягы бейөкмөт уюмдарга карата кабыл алынган мыйзам бул деген Кыргызстанга жарандык активисттердин кереги жок деген сөз да. Ошол жол менен биз акырындык менен баратабыз да. Демек бул нерселер ар бирибиздин ушундай жашообузга түрмөгө чейин өзгөрүүлөрдүн баары кирип атат дейсиз. Ошол эми мисалы үчүн түрмөгө эч бүгүнкү күндө бир дагы жаран мынакей куугунтук кимден башталды? Укук коргоочулардан, журналисттерден. Бүгүнкү күндө коомчулук байкабай атат. Азыр бүгүнкү күндө басым кайсыл слойго кетти, адвокаттарга кетти. Адвокаттар азыр өзүн мурун эгерде ээн эркин сүйлөп өзүлөрүнүн баягы подзащитныйларын ким коргоп аткан адамдардын тагдыры боюнча мыйзам бузуулар боюнча ээн эркин пресс конференцияларды берип заявление кайрылууларды ачык жазып ачык сүйлөп аткан болсо азыр адвокаттарды угуп атасыңарбы? Кайсыл адвокат сүйлөп атат? Кайсыл адвокат мисалы үчүн Кемпир абад боюнча канчалаган мындай өтө одоно укук бузууларды бир жолу пресс конференция берип атышабы? Же болбосо ошол эле 11 журналист боюнча, же Олжобай Шакирдин иши боюнча, эксперттердин жасаган иштери боюнча ким кайсыл адвокат смело айтып чыгып атат? 5-10 адвокат калды Кыргызстанда, 5-10 адвокат сүйлөй ала турган, и то аларды дагы тынымсыз чакырып лицензияны жокко чыгарабыз деп ошондой басым болуп атат. Журналисттер, укук коргоочулар, адвокаттар сүйлөбөй калгандан кийин анда бизнесмендер эч нерсеге үмүт кылбай эле коюшсун. Саясий партиялар, саясий оппозиция, могу жогорку кеңеште отурган депутаттар эч кимден жардам коргоо күтпөй эле коюшсун. Керек болсо бүгүнкү бийликте отуруп анан эртеңки күнү ошо бийлик эми төрүктү эмес да, бийлик алмашканда ошолор деле сырттан же адвокаттардан же укук коргоочу журналисттерден жардамды күтпөй эле коюшсун. Биздин эмебиз жылып бараткан багытыбыз ошол. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн иликтөөчү журналист Болот Темировдун жубайы Махабат Тажибек кызы жана негизи эле ага карата көрсөтүлгөн кыйноолор боюнча сөз кылдык. Бул Кыргызстандагы сөз эркиндиги менен Кыргызстандагы ой эркиндиги, саясий эркиндиктер менен кандай байланыш бар? Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу Азиза Абдырасулова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурган. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.